Азыр дүйнөдө пандемиянын абалы курч, себеби оорунун улам жаң штамдары чыгууда. Мындан улам Кытай Эл Республикасы элдетти азайтуу жана алдын алуу үчүн Кыргызстанга 2 жылдан бери вакцинадан жардам берип келет. Бул жолу да 1,5 миллион дозада вакцина келди. Ситуация, пандемия в мире все еще очень сложная. Айрым мамлекеттерде абал былтыркы жылга салыштырмалуу өтө оор болуп жатат. Муну дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму да тастыктоодо. Себеби жуктуруп алуу жана өлүм учурлары көбөйүүдө. Мындан улам биргелешкен күрөш керек. Биз Кыргызстан коңшу болгонубузга кубанабыз, жардамга келүүгө дайым даярбыз. Кыргызстан эле эмес, COVID-19 пандемиясынан дүйнөлүк экономикада каачылык орун алды. Ооруну толук айыктырууга каршы дары чыкпагандыгына байланыштуу учурда эмдөө гана абалдан чыгаруунун жолу болууда. Ранее предоставленное правительством Китая. Пандемия башталгандан тартып, Кытай мамлекети медициналык өзүн коргоочу каражаттар жана вакцинадан жардам берүүдө. Алгачкы вакцина да аталган өлкөдөн келип, жалпы эмдөө иштери башталган. Бул жардамдар Кыргызстанга кайтарымсыз түрдө берилип жатат. Аны кыргыз эли да жакшы түшүнүп, оң баасын берүүдө. Кыргызстанга Кытай өлкөсүнөн дагы 1,5 миллион дозада Синофарм вакцинасы келди. Ал аталган мамлекеттен гуманитардык жардам катары берилди. Булар да бардык аймактарга жеткирилет. Ал эми Кыргызстанда расмий түрдө 16 жаштан жогорку курактагыларга эмдөө алууга уруксат берилген. Азыркы кезде бизде официально 16 жаштан 18 жашка чейин биз уруксат бердик. Но кээ бир биздин жарандар өздөрүнүн келип бир жакка окууга кетип аткандары же болбосо туристтик путевка келип аткандары келип атышат. Балдарынан 12 жаштан баштап өздөрү эн атасы сурангандан биз уруксат берип атабыз. Өлкөнүн башкы дарыгеринин айтымында бир алган вакцина 6-8 айга жарактуу болот. Мындан улам өлкөдө биринчи, экинчи эмдөөнү алган жарандарга кайрадан вакцина алуу иштери башталды. Анара Мамбеткадырова, Улук Абдиев, ЛТР, Бишкек.